Эл менден сурайт да, журналисттер, сиздер да сурайсыздар, шайлоого даярсызбы деп. Мен даярмын, мен 15 жылдан бери даярмын. Кеп талапкерде эмес, кеп коомдо, кеп элде. Эл даярбы деп суроо берем мен. Бүгүнкү шайлоого биздин кыргыз элибиз даярмызбы? Биз кандай даяр болуш керек деп сурайт кайра. Мен айтам: өз напсиң менен күрөшкөнгө даярсыңбы? Акчанын артынан кетпегенге даярсыңбы? Мектебимдин директору кыйнап атат деп, мектебиңдин директорунун айтканына каршы чыгууга даярсыңбы? Өз эркиң менен барып добуш берүүгө даярсыңбы? Өзүң менен өзүң каласың кабинага киргенде, ошондо өз абийириңдин алдында өзүңдүн тазалыгыңа өзүң ишенесиңби? Менден сурабай эле коюш керек даярсызбы. Мен даярмын, коом даяр болуш керек. Мына ушул кол топтоп атканды эле көрбөдүкпү? Кол топтоп атканда көрдүк, канчадан берет экен, эмне берет экен, башкалар мынчадан берип атат, силер эмнеге бербейсиңер? Ушул коомду карап отуруп айтасың, коом даяр болуш керек биринчи.